транспорттық байланыштарды өніктіру қызматташтығы көчөтілді. Сапар Исақов УКМК-ға шақырылды. Бұл тұралы қаварлардың жүрішінді айтабыз. Студияда мен Дәулетбек Қошқорбаев. Саламатсыздар ба. Жол транспорттық байланышты өніктіру үшін жолдорду салу долбарлары бойынша қызықтар тараптар менен қызматташу башталды. Былтыралу транспорт жана жолдор министри президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуда билдирди. Жамшитбек Калилов билдиргендей, өлкөнүн транзиттик мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу, аймактардын инфраструктурасын жакшыртууда темир жол байланыштарын өнүктүрүүнүн мааниси чоң. Ошондой эле май айында Бишкек шаарында өтө турган темир жол транспорту боюнча кеңештин кезектеги отурумунда даярдыктар көрүлүп жатканын кошумчалады. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков суракка чакырылды. Маалыматты Улуттук Коопсуздук комитетинин басма сөз катчысы Рахат Сулайманов тастыктады. Анын айтымында Сапар Исаков Бишкек жылуулук электр борборун жаңыртуу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында күбө катары сурак берүүдө. Эске салсак, жепти авария 26 январда болуп, шаардын басымдуу керектөөчүлөрү жылуулуксуз калган. Бул факт боюнча энергетика тармагындагы аракеттеги жана мурдагы 7 жогорку даражалуу чын чиновниктер тергөө алдында. Кыргызстан Кытайга эт экспорттойт. Бул тууралуу мамлекеттик ветеринария жана фитосанитария коопсуздугу боюнча инспекциясынын башчысы Калысбек Жумаканов билдирди. Анын айтымында Кытай менен кой жана уй этин экспорттоо боюнча 4 макулдашуу жетишилди. Чиновник белгилегендей, учурга карата кыргыз эти Иранга сатылып келет. Жаштар маселеси боюнча кадр даярдоо мектептерин ачуу сунушталууда. Демилгени бүгүн парламенттин жалпы жыйынында депутат Карамат Орозова көтөрүп чыкты. Эл өкүлү бул багытта СССР маалындагы ийгиликтүү тажрыйбаларды ортого салды. Мурда жаштар биздин келечегибиз деген сыяктуу урандар менен бир кызмат ордуна 2 кадрды резервге коюп, атайын даярдоо мектептеринен сунушташкан. Андыктан азырдагы мындай ыкманы колдонуп, кадр даярдоо мектептерин алууну сунуш тайм дейт эл өкүлү. Орозова чет өлкөлөрдө окуп жүргөн жаштардын маселесине дагы кайрылып, алар чет жерлерге жогорку эмгек акынын айынан калып калбаш үчүн өз мекенинде иштөөгө шарт түзүү керек деген айтты. Анын айтымында чет жерде окуп жүргөн балдарды учетко алып, өзүбүзгө тартып, шарттарды түзүп, алардын билимин өлкөгө пайдалануу зарыл. Өткөн жылдын июль айынан бери Өзгөн шаарынын мэри дайындала элек. Бул тууралуу парламенттин жалпы жыйынында депутат Улукбек Ормонов билдирди. Анын айтымында аталган шаардын мэрин кылмыш иши козголуп, кызматтан четтетилген. Бул сот алыкча бүтө элек, же чечим жок. Эгерде күнөөсү жок болсо, кызматка келип иштесин же жаңы мэр дайындалышы керек. Мэрдин милдетин аткаруучу жетекчи азыр эч кандай чечимдерди кабыл албайт, себеби ал убактылуу. Ошондуктан ушул маселе өкмөт тез арада көңүл буруп, шаарга мэрди шайлап берүүсүн депутат өкмөткө табыштады. Бүгүнкү күндө Өзгөн шаарында 50 000 ашык калк бар. Ош шаарында 23 апрелден тарта кала башчысынын тапшырмасы менен тротуарларга чыгып алган ар кандай курулуштар бузулууда. Алсак Ленин көчөсүнүн Бахапова көчөсүнөн Нурматов көчөсүнө чейинки бөлүгүндө тротуарларды калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Мындан тышкары 3 күндөн бери тийиштүү мекемелердин кызматкерлеринин катышуусунда атайын рейдтер уюштурулууда. Мыйзамсыз курулуштарды алып салуу бөлүмү тарабынан өзүнүн аймагынан ашыкча ээлеп алган 21 турак жайлар аныкталып, темирден болгон тосмолор кесилип алынып салынды. Мындай иш аракеттер шаардын бардык аймактарында уланмакчы. Чернобыль апаатынан жоюуга катышкандарга каралган жөлөк пул жетишсиз. Муну чернобылчылар Оштогу эскерүүдө билдирип чыгышты. Айтымдарында мамлекеттен ай сайын берилүүчү 7 000 сом дары-дармектен ашпайт. Себеби нурлануунун айынан түрдүү ооруларга чалдыгып келишкен. Чернобылчылардын үнүн кенен Нуржамал Баргыбаева угуп келди. Бүгүн Чернобыль окуясына туура 32 жыл толду. Тактап айтканда 1986 жылдын 26 апрель күнү атомдук станцияда суюк отун жарылып, ал тарыхта кара тамгалар менен жазылып калды.
Ушул апаатты жоюга Ош шаарынын тургундары да тартылган. Аларга эскерүү кечеси уюштурулуп, каза тапкандардын элесине Куран түшүрүлдү. Ошондой эле мемориалдык эстеликке гүл чамбарлар коюлду. Чернобыль апаатын жоюга Ош шаарынан жалпы 114 адам чакырылган. Булардан учурда 37 бар. Шаардык бийлик аларга ардак грамота, ошондой эле 2000 сомдон сыйлык тапшырды. Ал эми каза тапкандардагы унутта калбай, жакындарына акчалай колдоо көрсөтүлдү. Мынтип ар жылдын 26 апрелиндеги 1-2000 сомдун тегерегиндеги сыйлык жана ай сайын берилчү 7000 сомдон көмөк акчанын суммасы аз. Муну апаатын катышуучулары бир ооздон билдиришет. Себеби радиациянын айынан 37 катышуучунун баары тең 3-үнчү топтогу майыпка айланды. Арасынан 3-ө нур оорусуна чалдыккан. Ошондуктан каражаттын баардыгы тең дары дармекке кетет. Азыр нече неденле ашпай калып атат да бир жол керебиз жанына калага жетпей калып атат. Бул 7000 сом. Азыр бар жол кымбат болуп кеткенине мына карап. Бурун 2010-дан бурун акчаны бүтөпкө берилет эле. Санаторийге бүтөпкөлөрдүлөр. Шо 2010 жылдан кийин бул азыр как коммунальный кылып 7000 бере турган кылып койгон. Бизге кандай жакшы эле деле бурунку бүтөпкөлөр кайтарып берсе. Бүтөпкөлөр эми билесиңер азыр бир жол кирасы эле өзү жеп кетет. 7000 эмнеге иш жасай жетпейт. Маселен, Камчыбек Токтомаматов Чернобылдагы апаатты жөнгө салууга 32 жашында жөнөтүлгөн. Анда күнүнө жарым сааттан станцияны радиация таштандыларынан арылтып иштегендигин айтат. Ошондо нурлануунун айынан муун ооруларына чалдыккан. Андыктан мамлекеттен берилчү жөлөк пулдардын баарын оорусун убактылуу токтотуп турганы сарттап жатат. Инвалид деп группага чыгарып койгон. Эмеденчи. Анан эмне дейм, адам баласы билбей турган нерсеге барганбыз да, биз жети жок, көзгө көрүнбөйт. Анан кадимкидей эле ушул жердегидей эле иштеп жүргөнбүз. Бирок ден соолукка зыяны көп тиет экен. Жөлөк пулдун суммасын жогорулатып берүү боюнча Чернобылчылардын Республикалык союзу жогорку кеңешке сунуш жиберген. Азырынча жооп боло элек. Ал эми Ош шаарынын бийлик өкүлдөрү жергиликтүү бюджеттен жыл сайын каражат бөлүүнү караштырып жатабыз деп ишендиришти. Белгилей кетсек, Чернобылга өлкө боюнча 3000ден ашуун адам жөнөтүлгөн. Нуржамал Баргыбаева, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Жогорку кеңештин депутаттары кийинки жумада жер-жерлерде шайлоочулар менен жолугушат. Бул тууралуу сунушту вице-спикер Мирлан Бакиров парламент жыйынында көтөрдү. Ал май айындагы майрам күндөрү округдарга барып, эл менен жолугушуу туура болот деп эсептейт. Бул сунушту эл өкүлдөрү колдоп, 2-чи, 3-чү, 4-чү май күндөрү аймактарга барууну чечишти. Эми спорт жаңылыктарынан Кыргызстандын баскетболчулары стритбол боюнча Азия кубогуна катышат. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын баскетбол федерациясынан билдиришкен. Маалыматка ылайык аталган мелдеш Кытайдын Шэньчан шаарында 27 апрелден 2 майга чейин өтөт. Мелдешке 12 курама командасынын катышуусу күтүлүүдө. Командалар 4 тайпага бөлүнүп, Кыргызстандын курамасы В тайпасында жайгашкан. Кыргыз баскетболчулары тайпалык баскычта Кытай курамасы менен жана тандапалуу турунун жеңүүчүсү менен беттешет. Кыргыз курамасынын тизмесине 4 спортчу кирген. Мына ушундай кабарлар программабызды жыйынтыктайт. Дагы башка маалыматтар Ынтымактын өздүк сайтына дагы жайгаштырылат. Ал үчүн Ынтымак чекит кейжи сайтына баш багыңыздар. Сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштыңыздар. Саламатта калыңыздар.